Туун өзгөртүү мыйзамы комитетте колдоо тапты. Депутат туун эле эмес, кимин керпти дагы өзгөртүш керек дейт. Бабанов Таласка жаңы имарат салдырып, ачылышына Ташиев менен Шакиев барды. Берүүнү баштайм, саламатсызбы? Кара колдо өлгөн малды союп келген касапкана аныкталды. Ал тиешелүү уруксат кагаздары жок иштеп келген. Ветеринардык көзөмөл кызматы түшкөн арыздардын негизинде текшерүүгө барып, аталган жайды жабуу чечимин кабыл алды. УКМК Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Борис Сандын уулу Александр Сан кармалганын билдирди. Ал криминалдык дүйнөнүн анабашы атыккан камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобу менен байланышы бар деп шек саналууда. Ага 21 ноябрда кылмышка шериктеш болгон деген айып тагылып, 4 январга чейин УКМКнын тергөө абагына киргизилгени 28 ноябрда расмий ачыкталды. Тергөөнүн баштапкы маалыматтарында Магнат турак жай комплексиндеги кыймылсыз мүлктү мыйзамсыз алуу санга таандык мурдагы Зодиак казиносуна жана Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Турсунтай Салимовко байланышы бар жагдайлар аталууда. Атайын кызмат сандын үй-бүлөсүнө таандык ондогон кымбат баалуу кыймылсыз мүлк баасы 80 миллион акш долларын түзгөн коммерциялык мүлктөр аныкталганын билдирди. Шектүүнүн атасы Борис Сан 2007 жылы Жогорку Кеңешке Ак жол партиясынан депутат болгон. Аламүдүн районундагы эс алуу борборлорунун биринде дээрлик 9 миллион сомго банкет иш-чараларын өткөрүп, конокторду тосуп, бирок акчасын төлөбөй из жашырган деген шек менен чет элдик аял кармалды. Милицияга аталган эс алуу борбордун администратору арыз менен кайрылган. Натыйжада кылмыш жаза кодексинин 209 беренеси алдамчылык менен иш козголуп 38 жаштагы чет элдик жаран кармалды. Бүгүн 28 ноябрда парламенттин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укук маселелери боюнча комитетинде мамлекеттик тууну өзгөртүү жөнүндө мыйзам долбоору талкууланды. Комитеттин 28 ноябрдагы жыйынында долбоордун авторларынын бири депутат Улан Примов баяндама жасады. Ал азыркы желектеги күндүн нурун, күн карама деген сыяктуу түрдү сөздөр айтылып келатканын билдирип, аны өзгөртүү демилгеси көтөрүлгөнүн айтты. Депутат туу өзгөрүлсө дароо эле көп чыгым талап кылынбай турганын, мамлекеттик символу бар китептер, башка документтер утур-утур алмашарын кошумчалады. Өзгөргөн туунун пайдаланууга кеткен каражат боюнча дагы айта турган болсо, туубуздун сүрөтү түшүрүлгөн бардык документтерди, тиешелүү иш кагаздардын жана башкаларды тез арада өзгөртүүнүн кажети жок. Урматтуу депутаттар, алар тиешелүү деңгээлде өзүнүн мөөнөтү аяктаганга чекти толук кандуу иштейт. Ошондой эле убакты келгенде этап менен өзгөрүлөт. Ага балким 5 жыл кететтир, ага балким 8 жыл кететтир. Бирок эртең мыйзам кабыл алынгандан кийин толук кандуу акча каражаты жумшалып, алардын бардыгын өзгөртүүнүн зарылдыгы жок. Биз ошол нерсени мына кабин менен биргеликте дагы мыйзамда көрсөтүп кетебиз. Бардык жерде биздин мамлекеттик туунун түшүрүлгөн символикалары өзүнүн мөөнөтү бүткөнгө чекти, аягына чекти толук кандуу иштейт. Мисал айта турган болсок, ошол эле мына биз баягы азыр эле мыйзам долбоорун сиздер карап атканда акча тууралуу мисал айта турган болсок. Мисалы жаңы акча утуру чыгып турат, жаңы купюралар баякындай жаңы чыгып турганда эскилери бара-бара убакыт сааты менен алмаштырылат да. Ошол сыяктуу эле ушул мамлекеттик документтер дагы, мамлекеттик паспорт, мамлекеттик автоунулар дагы номурлар боюнча сөздөр айтылып атат коомдо. Анын баардыгы убакыт менен этап менен алмаштырылат. Өлкөбүздүн туусунун кээ бир элементтерин өзгөрүшү боюнча жарандарыбыздын арасында колдогондор дагы жок эмес, ошол эле учурда каршы пикир айткандар дагы бар экендиги талашсыз. Демократиялык эркин мамлекетте мындай процесстердин болушу табигый көрүнүш. Мындан сырткары жарандарыбыздан келип түшкөн негиздүү сунуштардын дагы биз
ушул рабочий группа отурганда дагы алардын ар бирине талкуулоолорду жүргүздү, урматтуу депутаттар. Президенттин жана өкмөттүн парламенттеги өкүлү Алмазбек Абытов өкмөт долбоорду колдой турганын билдирди. Комитет жыйынында тоонун өзгөрүшүнө каршы экенин бир гана Дастан Жумабеков билдирди. Депутат аталган маселе боюнча элдин пикири менен эсептешүүгө, керек болсо референдум өткөрүүгө чакырды. Бирок сиздер чыгарган ошону элге алып чыгып мыйзам менен бекиткен туу менен биз 32 жыл жашадык. Ошо 32 жылда ошо тууга биздин аң сезимибиз сиңип бүткөн бүгүнкү күндө. Ошону кайра өзгөртүү бүгүн үчүн оор болуп атат деп айтып атам мен. Оор болуп атат. Балким мага мен өзүмдүн оюма койсоңуздар мага оор болуп атат. Мен алдагы могу 2 жылдыкты салыштырып мындай калганда мен азыркы болуп аткан могу туубузга мен да көбүрөөк ынанып атам. Бул менин жүрөгүмө, каныма, мээме сиңип калган туу болуп атат. Ошону өзгөртүш бул чоң нерсе болуп атат деген мен оюмду айттым гана. Анан жана физикалык жака деп токтоп кеттиңиздер. Баяндамачылар айтып атпайбы? Бул күндүн нуру тик тиет дегенде мен ушуну оюмду айтып атамын. Анда кайсы далил менен силер айта аласыңар ушул күндүн нуру тик тиет ушундай деп? Далилдеп бергилечи деген эле суроом болду. Мен айткан жокмун күндүн нуру мондай жал менен тиет деп мен айткан жокмун да физикалык термин менен. А бирок баяндамачылар айтып атат күндүн сиздер да айтып атасыздар күндүн нуру тик тиет ошондуктан бул келип чыкты. Мен ошол үчүн бул суроо талап жаралды. Кайсы далил менен физикада күндүн нуру тик тиет деген бар деп? Ал ортодо депутат Нурланбек Азыгалиев тууну гана эмес, гимн керпти дагы дароо өзгөртүп салууну сунуштады. Буга кошумча депутат Арсланбек Малиев туунун түзүн көк кылып алып келгиле деген сунушун берди. Керпти да көргөндөр айтып атам мен. Эртең бүсүн керпке дагы бир өзгөртүү киргизиш болуш мүмкүн болуп калсы мүмкүн. Анткени мынакей бүгүнкү күндө бизде пахта бар болсо, эртең пахта бизде өспөй калса, пахта жок болуп калса, анда өзгөртүүгө жол ачылып калышы мүмкүн. Туурабы? Мен муну эмне үчүн айтып атам? Жанагы логикага таянычы, что анан кийин мынакей биз 92-жылы пахтовой бөлүк деп 92-жылы ошол убакта биз символиканы кабыл алганбыз. Ошол кабыл алынган символика эч качан өзгөрбөш керек деген нерсе жок болуш керек. Желекти өзгөртүү тууралуу мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев менен депутат Улан Примов жазып, сентябрь айында коомдук талкууга койгон. Сунушту президент Садыр Жапаров жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев колдой турганын айтышкан. Бирок тууну өзгөртүүгө коомчулукта каршы пикирлер көп айтылууда. Талкуу жараткан сунушу боюнча Нурланбек Шакеев комментарий берип жатып, каршы чыгып жаткандарды фейктер деп так атаган. Кандай болот эске алганда, себеби коомдо мына каршы пикирлер көп болуп атат. Арканда социалдык тармактарда изилдөө жүргүзүлдү. Албетте, анын жарымы жалган, жарымы чын, тролдор жасап атат, фейктер болуп атат. Ошол үчүн да туурасындар бар, туура эместер бар, алардын баарын карайбыз. Эгер мыйзам колдоо тапса, өлкөнүн жаңы туусу төмөндөгүдөй болуп алмашат. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада эл аралык коомчулуктун жана укук коргоочулардын сынына кабылган чет элдик өкүл мыйзамын алга сүргөн депутат Надира Нарматова Бириккен Улуттар Уюмунун Женевадагы жыйынына барды. Ал жакта батыш каржылаган жакырчылыктан гормоналдык статистикасын ар тараптуу өлчөө, аныктоо, өнүктүрүү көрсөткүчтөрүн белгилөө деп аталган жыйын өтүдү. Иш чарага Жогорку Кеңештин депутаттары Надира Нарматова, Шарапаткан Мажитова жана Улуттук статистика комитетинин төрагасынын биринчи орун басары Назира Кермалиева катышып жатканы жазылган. Нарматованын Швейцарияга барары буга чейин айтылып жатканда журналисттер анын өзүнөн сурашкан. Бирок Нарматова кабарым жок деп жооп берген. Белгилей кетсек, Нарматованын бейөкмөт уюмдар жөнүндөгү мыйзамы парламентте биринчи окууда жактырылган. Бүгүн Таластын Айтматов районунун Аманбаев айыл өкмөтүндө 1 миллион доллардан ашык акчага курулган жаңы имараттын ачылышы болду. Маалыматка караганда анын ачылыш аземине парламент төрагасы Нурланбек Шакеев, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев баштаган аткаминерлер катышты. Нурланбек Шакеев имаратты мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов салдырганын айткан. Бардык шарты менен жасалган өзгөчө имаратта жергиликтүү бийлик жана халкты тейлөө борбору, ошондой эле музей жайгашат.
Ал эми атайын кызматтын башчысы Кумтөр ишине байланыштуу 20га жакын мамлекеттик жооптуу кызматкерлер жоопко тартылганын айтып, арасынан бир гана Өмүрбек Бабанов кылмышы далилденбей акталып чыкканын жана мамлекетке жардам иретинде 1 миллиард сом бергенин билдирди. УКМК Өмүрбек Бабановду Кумтөр ишине айыптап 2021 жылы 31 майда кармаган. Атайын кызмат тергөөнүн жүрүшүндө саясатчынын күнөөсүн далилдеген айныгыз фактылар табылганын билдирген. Бирок Бабанов бир айдан соң абактан бошонуп дарылануу үчүн чет өлкөгө чыгып кеткен. Эсиңизге салсак, Ташиев менен Бабанов 2015 жылы Республика Атажурт деп аталган саясий тандем түзүп, парламенттик шайлоого чогуу катышкан. Кийин алардын тандеми жокко чыккан. Кабарлардын бүгүнкүгө алынган топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.